24 майда республикалық клиникалық жұғышты орылар орқынасына 70 жашында жоғырқы кенештен экс-төрағасы қоғымдық ішмер Мұқар Чолпонбаев коронавирус инфекциясынан қайтыш болды. Коронавирустың айынан анда екі тараптыл пневмония демалу жетішсіздегі жинавашқа бір ғатар өнікөт орылар өрчіп кеткен. Ал ошондо эле жүрөк, бөйрөк жана кан тамыр илдетинен жабыр тартчу. Чолпонбаев ооруканага 5 майда жаткырылып, ден соолугу начарлагандыктан кайра жандандыруу бөлүмүнө которулган. Маркумдун сөөгү бүгүн Бишкек шаарындагы Аларча көрүстөнүнө коюлду. 7-чи каналдын эмгек жамааты анын жакындарына жана туугандарына көңүл айтат. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан 30 жаңы учур катталды. Бул тууралуу 25 майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Түсөнбаев билдирди. Алардын 9 Бишкек шаарында, 5 Нарын облусунда, 3 Ош шаарында, 2 Жалал Абад облусунда, 3 Ош жана Баткен облустарына бирден адам. Мындан тышкары Орусиянын Санкт-Петербург шаарынан кайтып келгендер арасында коронавирус 8 адамдан табылды. Бир суткада коронавирус жуккан 2 бейтап казы болду. Бири Бишкектин инфекциялык ооруканасында жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Мукар Чолпонбаев 70 жашта, экинчиси Чүй облусуна караштуу Жайыл районунун бириккен аймактык ооруканасында 67 жаштагы эркек бейтап. Кыргызстан боюнча бир сутка ичинде 12 бейтап айыгып чыкты. Жалпысынан 25 майга карата Кыргызстанда коронавирус 1433 адамдан табылды. Алардын ичинен 16 бейтап кайтыш болду, 992 бейтап айыгып кетти. Орусияда акыркы суткада коронавирус жуккан 153 адам көз жумду. Бул Орусияда эпидемия башталгандан берки эң жогорку көрсөткүч. Ал эми 24 майга карата вирус жуктуруп алган 8599 адам жан катталды. Бул мурунку күнгө салыштырмалуу 1000 кишиге аз. COVID-19 илдетинен жалпысынан Орусияда 3541 адам көз жумду. Ооруга чалдыккандардын жалпы саны 345000ге чукулдады. Бир күн мурда илдетке чалдыккандардын көптүгү жагынан 2-чи орунда келе жаткан Орусияны Бразилия басып өткөн. Бразилияда ооруга чалдыккандардын саны 349000ден ашты, 22000ден ашуун киши илдеттен көз жумду. Орусиянын саламаттык сактоо министрлиги коронавирустун жугуу темпи басаңдаганын билдирди. Оору көп катталган күндөрү бир суткада вирус жуктурган 10-11 миң киши катталып жаткан. Кытайда бир күн ичинде коронавирус жуктурган жаңы 11 учур катталды. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо боюнча мамлекеттик комитетинен билдиришкенин РИА Новости жазып чыкты. Маалыматка ылайык, жаңы коронавирус жуктурган учурлардын баары сырттан келген. Ошондой эле 7 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Кытайда жалпысынан илдетти 82985 жаран жуктурган. Алардын 78268 айыкса, 4634 каза болгон. Учурда 83 бейтап дарыланууда. Ал эми Гонконгдо коронавирус пайда болгондон бери 1065 учур катталган. Алардын ичинен 4 адам каза болуп, 1030 жаран айыккан. Чехиянын саламаттык сактоо министрлиги өлкөдө коронавирус индети 8932 кишиден табылганын билдирди. Анын ичинен 6063 айыгып чыгып, 315 бета вирустан казы болду. Чехияда 19 майдан тарта кеңсенин ичинде медициналык бетканды тагынуу милдети болбой калган. Адамдардын ортосунда 2 метр аралык сакталышы керек, ал эми 25 майдан баштап сыртта беткансыз эле жүрүүгө уруксат берилди. Бирок жабык жайларда коомдук транспортта бетқап тагынуу зарыл. Андан тышкары мейманканалар, бассейн, тамактануу жайлары иштей баштады. 18 майда аба каттамдары жанданып, Прага, Амстердам, Прага, Франкфурт жана Прага, Париж каттамдары ишке ашырыла баштаган. Өзбекстандын башкы мамлекеттик санитардык инспектору Нурмат Отабеков, эгер эрежелер сакталбаса карантин чаралары күчөтүлүп, өзбекистандыктар кайрадан үйдөн чыкпай калышы ыктымал экенин эскертти. Өзбекистанда карантиндик иш-чаралар уланууда. Аларды эч ким алып таштаган жок. Арабызда коронавирус инфекциясын алып жүргөн оорулар жок деп эч ким кепилдик бере албайт. Тилекке каршы, соңку күндөрү карантинге алынбаган кишилердин арасынан коронавирус жуктурган учурлар аныкталууда. Буга байланыштуу бардык талаптар сакталышы керек, деди Отабеков. Анын айтымында, эгер өзбекистандыктар карантин чараларын сактабаса, абал оорулуп кетиши ыктымал. Өзбекистанда коронавирус инфекциясын жуктургандардын саны 3564 кишиге жетти. Жалпысынан 2565 адам айыгып, 13 бейтап көз жумду.
Кыргыз-Таджик чегарасында оо катышы болду. Маалыматка ылайык 24 майда Кыргыз-Таджик мамлекеттик чегарасынын Баткен облусуна караштуу Баткен районунун Мойнок жерлигинде Кыргызстандын чегара кызматы Таджик Республикасынын Вурух анклавынын жергиликтүү жашоочулары тарабынан Кыргызстандын аймагына мал жандыктарын кайтаруу аракетин болтурбай жокко чыгарышкан. Таджик тараптын белгисиз адамдар тарабынан кыргыз чегарачыларын көздөй ок чыгарып атып башташкан. Болжол менен саат 11:40 чамасында кыска убакытта Кыргызстан менен Таджикстандын чегара кызматтеринин ортосунда атышуу орун алган. Кыргызстандын чегарачыларынан жаракат алгандар жок. Азыркы учурда Кыргыз-Таджик мамлекеттик чегара аймагындагы аталган жерликтеги кырдаал салыштырмалуу турукту. Эки тарап чыр-чатактан келип чыккан факт боюнча териштирүү иштерин жүргүзүшүүдө. Өзбекстандын башкы прокуратурасы Сырдарья облусунун Сардаба суу сактагычындагы дамбанын жарылышы боюнча козголгон кылмыш ишинин алгачкы жыйынтыктары жөнүндө маалымат берди. Маалыматка ылайык, бул окуядан кийин 2 кишиге кылмыш иши козголуп камакка алынган. Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев 5 майда Сардаба суу сактагычындагы окуянын себепкерлери жазаланарын билдирген. Аталган суу сактагычты курууга мамлекеттик бюджеттен 404,4 миллион АКШ доллары жумшалган. Эске сала кетсек, 1 майдын таңында Өзбекстандын Казакстанга чектеш Сардаба суу сактагычы жарылып, эки өлкө 100 миңден ашуун жаранын коопсуз жайга көчүргөн. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын түзөтүү мекемелеринде жазасын өтөп жаткан 94 киши паспорт алды. Бул тууралуу аталган мекеменин расмий сайты жарыялады. Ага ылайык, абакта жаткандардын ичинен 1,5 миңден ашык адамдын паспорту жок экени аныкталган. Жаза аткаруу кызматы мамлекеттик каттоо кызматынын райондук актык каттоо жана паспорт берүү бөлүмдөрүнө 800 ашык соттолуучунун документтерин жөнөтүп, 94 паспорт берилди. Андан тышкары дагы 80 кишинин жоголуп кеткен документтери табылып, соттолгондордун өздүк иштерине тиркелди. Жалпысынан Кыргызстандын түрмөлөрүндө бүгүнкү күндө 9,5 миңден ашык соттолгон адам кармалууда. Алардын 300 жакыны аял, улгайгандардын саны 250 тегерегинде. Бүгүн 25 майда Кыргызстанда кийим кече сатуучу базарлар, жайкы кафелер жана ресторандар, театр, музей, галерея менен китепкана толугу менен иштей баштады. Андан тышкары шаар ичинде катталган автобустар, троллейбустар жана кичи автобустардын да ишине уруксат берилди. Бишкек шаардык транспорт башкармалыгы 25 майда 110 троллейбус жана 112 автобус каттамга чыгарын кабарлаган. Коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штаб иши жандандырылган тармактар санитардык талаптарды так аткарышы керек деген. Эреже бузулса айыппул салынарын эскертти.